Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 11 ноябрь 2025 жыл, Бишкек шаар алдыда Моссоветтен обменкаларды жана банктарды көргөзүп беребиз. Сиздер бизди колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз. Евро, доллар, рубль демекчи. Анда кеттик. Бул жерде Жетиген ИКОдо доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100.9, рубль 1.074. Бул жагында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100.7, рубль 1.068. Эки обменкада ар дайым эки бөлөк рубль боюнча. Достук акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100.5, рубль 1.07,5 тыйын, юань 12 сом. Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100.5, рубль 1.07 тыйын. Финка банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100.7, рубль 1.07 тыйын. Алынышы, сатылышы 1.10 тыйын. Финка банк. Тенге 0.15 тыйын. Эко Исламик банк доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.07 тыйын, сатып 1.09,5 тыйын, тенге 0.15 тыйын. БМК доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 60 тыйын, рубль 1.07 тыйын. Калган валюталарды шашпай токтотуп көрүп алсаңыздар болот. Капитал банк доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100.40, рубль 1.07,5 тыйын. Капитал банк. Атакко акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100.6, рубль 1.07 тыйын. Мына ушундай болду. Түштөн кийинки курс валютарды көрдүңүздөр. Кандай болбосун, биз сиздерге көргөзүп берип турабыз, достор. Каналга катталып, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Күнүнө эки үч жолу аракет кылабыз көргөзүп бергенге. Бул деген ойноп турат, туугандар, валюталар. Бишкек шаарынан көрдүңүздөр.